Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, өзгөчө биздин чет жерлерде эмгектенип жүргөн биздин мекендештерибиз, ошонун ичинде Россия Федерациясында мына миллионго жакын биздин мекендештерибиз эмгектенет. Алардын да ыймандары, диний жашоолору бизди ойлондурбай койбойт. Бирок ошонун ичинде дагы, урматтуу мекендештер, сиздерге кайрыларым ушу Москва шаарында, деги эле Россия Федерациясында жашап эмгектенип аткан мекендештерибиз, ошол жерде Россия Федерациясынын мыйзамдары кандай болсо, так ошого бир каршы чыгып албагандай мамиле кылып жашайлы, биринчиден. Экинчиден, баягы ар бирибиздин жүрөгүбүздө динге болгон сүйүүбүз болот экен, мекенге болгон сүйүүбүз болот экен. Ошого ылайыктап биздин Кыргызстандан аты башы көрүнүп калган аалымдарды чакырып, ошол жерлерде диний бир маселелерди угалы деген элдин талабы бар экен. Бирок ушул нерселерди дагы Россия Федерациясынын мыйзамдарына ылайыктап уюштурууга баарыңыздарды чакырып кетмекчибиз. Мына кээ бир учурларда ушундай бир кичинекей залдарды ижарага алып, анан ал жерлерге баягы Фейсбуктан, башка жерлерден жакшы эле ой менен кичине билет сатып, ошо ижараларды жабалы деп атат. Бирок ушул нерселерде өтө этият болсок, ошо ижараны жапкыдай, ушул жерден барган аалымдардын ошо жол кирелерин жапкыдай гана өлчөмдө эсептеп туруп, ошонун тегерегинде баягы сумманы чыгарып алып туруп, ошого жараша кадам таштасак, анан жөн гана бир кымбатыраак, бир аз кымбатыраак сатып, аны бир кайрымдуулук иштерге жумшайлы дебей эле койсок, урматтуу бир туугандар, сиздерден сураныч, кайрымдуулук иштерин башка жол менен кылына берет. Анан Москвада чоң чоң эки чоң мечит бар. Мына Москванын муфтийи менен, Россия Федерациясынын муфтийлери менен сүйлөшүп, эгер керек болсо, ошо мечиттерге эркектерге өзүнчө, аялдарга өзүнчө сабактарыбызды уюштурганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бекер эле сиздерди ижара алдырып, ал жерге убара кылбай эле. Башка майда шаарларда болсо, андай мечиттер аз болгондугунан, тар болгондугуна байланыштуу, ал жерлерде ошондой ижарага алганга баягы адам мажбур болот экен. Бирок ушул нерселерде өтө этият бололу, анткени бизге келген аалымдарыбыз да, ошол жерге барып келген аалымдарыбыз да көп кайрылышты. Ошол жерге барганда, билеттер сатылганда, элдин астына чыгып, ошо дудуктанып сүйлөй албай да, биз өтө ыңгайсыз болуп атабыз деп атат. Бул жердеги аалымдарыбыз да ыңгайсыздыкка калтырбайлы, өзүбүз да ыңгайсыз болбойлу. Анан көп адамдар мунун артынан эмне бизнес кылып атасыңарбы, башка деген дагы сөздөр угулуп келип атат. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, ушу баардык нерсени тартип менен аткарганга чакырмакчыбыз. Алла Таалам ошо дилгир болуп, элдин ыйманын ойлоп, ошондой бир иш чараларды уюштурам дегендерге да ийгилик берсин. Бирок баардыгын тартип менен кылалы. Дагы бир жолу кайталап кетейин, ошондой ижарага ала турган болсок дагы, мыйзамдар уруксат берген таризде, андан кийин ошонун гана расходун гана жапкан өлчөмдө гана кылсак. Баардыгыңыздарга жакшылык тилейбиз. Алла Таалам баардыгыбызга жар болсун.